Бүгүн 10-февраль 22-жыл. Жусуптун туулган күнү. Жусуптай башына тиги туулган күндөгүсүн кийип алып, кийип, кийбей жатат. Эй, Жусуп, кийбейсиң, мен буга тартып коеюн. Эй, кана, Жусуптун туулган күнү, Жусуп 12 жашка чыкты. Биз болсо ёлкабыздын али блесткаларын ала элекпиз, анткени жаңы жыл күтө элекпиз үчүн. Эме, пицца, экс пицца, ролл, суши менен заказ бердик именно Жусуптун туулган күнүнө. Эми атасы сүйлөп кой короткий эле. Жусуптун туулган күнү менен куттуктайм. Жусуп, келечекте эң улуу, эң акылдуу уулдардан бол. Ооба. Ушу туулган күнүңдү Кудайым ушул күнгө жеткиргениңе Кудайга даңк. 12 жашка чыкты. Болсуң, 12 жашка чыктың, чоң бала, жигит болдуң. Келечекте ойлогон ой максатыңа жет. Эмки жылы ушумалда ресторан, кафеде өткөрөлү туулган күнүңө. Оомийин, айтканыңар келсин. Ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун. Эй, Сулам, сен куттуктап кой короткий эле, өйдө кой не. А, жок. А пиццаны жемейинче булар шилекейлер агып сүйлөбөй жатат. Анан сүйлөйбүз, торт үйлөгөндө сүйлөйбүз. Жусуп бактылуу болсун, баталуу болсун. Акты каяктан тартасың? Анан салгандан кийин тартабыз.